Assalamu alaikum ardaqtuu mekendeşler, kımbatuu zamandaşlar, salamatsızlar ba. Bugün biz sizlerge Jalalabad şaharının tak ortosunan, taktap aytkanda Береке базарына жакын жердеги сатыла турган 3 бөлмөлүү квартираны көрсөтмөкчүбүз. Жаңы курулган домдо. Биз азыр Jalalabad шаарында Борбордук Ленин көчөсүндө турабыз. Сузактан келе жатканда центр тарапка. Биринчи асма көпүрөдөн өтөсүздөр, Ханыкейден кийин оң тарапка бурласыздар. Береке базарынын кирешин. Базарынын ортосундагы көчө менен түптүз нары төр көтсөңүздөр, жаңы курулган дом бар. Ошол жерде. Туугандар мынаке, биз келип калдык. Сатыла турган квартира жайгашкан жаңы элитный домдун короосунда турабыз. Мына ушул Береке базардын жанында жайгашкан. Жалпы негизи 4 подъезд бар экен, G формасында курулган 6 кабаттуу үй. Бул жерде көрүп турасыздар, детская площадка, парковкалар бар. Ортодогу бурчтагы подъездге киресиздер дагы 4-чү кабатка чыгасыздар. Тетиги сатылат деп турган батир. Ошого чыгып көрөбүз. Туугандар, мынакей, мен 4-чү кабатка чыгып келип калдым. Тепкичтен чыгып эле сиздер сол тарапка бурласыздар. Мына ушул эшиги ачык турган батирге келе бересиздер. Мен Астанадан баштап сиздерге тааныштырып баштайын. Бул сатыла турган квартиранын брон эшиги. Көрүп турасыздар, башка квартиралардын эшигине салыштырмалуу жаңы коюлган. Негизи компания коюп берген эшикти алып салып, анын ордуна батир ээлери жаңы, андан да жакшы эшикти коюп установка кылыптыр. Үстүнөн өзүнчө, астынан өзүнчө ачылып жабылат экен. Бисмилляхирахманирахим. Кана эмесе мен кирип бара жатам. Бул батирди азыр мен баштан аяк бир чекеден өзүм көрсөтүп тааныштырып бермекчимин. Анткени бул батирдин ээси Россияда, Москвада жашап, ошол жакта иштейт экен. Батирдин ремонтун жаңы бүтүрүп, анан өздөрү Москвага кетишиптир. Эми болсо бул батирди бул жерде жашабай, сатып лучше анын акчасына Москвадан үй алабыз деп шайланып, даярданып турган чагы. Ошон үчүн бул батирди сатууга коюшту. Чамдагандар, ашык болгондор, аракет кылгандар буйурса, мына ушул жаркыраган жаңы батирдин ээси болот. Мен бир чекеден баштайм. Азыр бул батирдин ремонтун кирип көрүп таанышып чыктым. Таанышып алып, эми мен сиздерге өзүм тааныштырып бермекчимин. Бисмилляхирахманирахим. Менин келишиме жакындары батирди ачып даярдап койду. Өзүң кире бер, тарта бер, тааныштыра бер деди. Мен анда өзүм эле баштадым. Бисмилляхирахманирахим. Так, бул сатыла турган квартира 3 комната квартира. Жалпы квадратурасы аянты 77 метр квадрат чыгат. Ремонту жаңы болгон. Бүт сапаттуу акыркы үлгүдөгү курулуш материалдары, мебель, техникалар бүт баары коюлган. Чекеден баштай берем. Кана эмесе, сырттан кирдик да азыр эле. Киргенде эле коридор, прихожка, коридордун полу бүт кафель болгон. Ак мрамор түсүндөгү кафель менен жасалган. Сырттан киргенде эле оң жакты караңыздар. Атайын мындай гардеробный койгон, көрдүңүздөрбү? Бүт күзгүлөрү менен гүлдүү. Муну дагы Бишкектен атайын заказ берип жасаттык эле дешти. Кухнянын эмереги менен комплект жасатыптыр. Мунун ичине бүт кийим кече бардыгы кирип кетет туугандар. Көрдүңүздөрбү? Мындай вешалкалары менен үстүндө өзүнчө текчелери менен, а бул жакта текчелери менен бүт көрдүңүздөрбү мына? Кийим кече, тапочка, мапочка, полотенце бүт баарын ушул жака коюуга мүмкүн. Бул жагы өзүнчө көрүп турасыздарбы? Атайын шкаф жасалган. Ал эми эшиктерин карай турган болсоңуздар, эшиктердин баары бирдей ачык түстөгү эшиктер. Сырттан киргенде сиздер сол тарапка бурласыздар. Бул жакта күзгү коюлган, чоң күзгү. Сырттан келгенде же ишке кетип атканда бул жерге отуруп кийинип, бут кийимди оңдоп түзөп, анан сапарыңыздарды, ишиңиздерди дулата бересиздер. Чекеден баштайбыз. Мында болсо прихожканын потологу гипсокартон менен жасалып, 3 көздүү люстра коюлуп, кичи лампалар дагы коюлган. Мен бир чекеден оң жактан баштайын. Коридор оң жака бурулуп, төргө нар жака уланат. Көрүп турасыздар, бул жагы кухня. Кухнянын дагы полу кафель болуп, мынандай көрүп турасыздар, тёплый полду установка кылыптыр. Электрический. Аябай жакшы түстү тандап алыптыр. Көрдүңүздөрбү туугандар? Мына действительно бул квартиранын ремонтун аябай жакшы кылыптыр.
Mebelde atayın Bişkek'ten kımbat bağda jasattık ele. Özüz jaşay biz dep niyet menen jasattık ele. Birok tileke karşı plan özgördü. Biz Moskvada jaşay turgan bolup kaldık. Oşol jaktan kvartira alışıbız kerek dep atat. Mebel ayabay şikarını çıkkan. Appak tüstü jasalgan. Lüstranın dağı sonunun koygan. Gördüngüzdör mü? Bu mebelde dağı men bir çekeden tanıştırıp körsötüm. Мынандай бурчунда овальный, астында үстүндө өз-өзүнчө текчелери менен, көрүп турасыздар, бул жакта дагы идиш аяк коюучу жайлары менен, столешницасындагы кафелдин түсүндө жасалган, идиш жуучу жайындагы даярдаган электроточкаларды да жасап чыккан. Көрдүңүздөрбү? Андан сырткары газ печкасын койгон, астында духовкасы менен, мынакей. Бул жакта торт-порт майда-чүйдө бышырганга ыңгайлуу, а бул жагында болсо, караңыздар, Pasudamoyka, idiş yuvucu atayın teknika aparatı menen eken. Bul jağında bolso, kaşık, maşık, bıçak, sıçak, vilka, milka, başka büt kuknyanın kıskası idiş ayağın koygongo ıngaylı. Alemi mınal jerin aça turgan bolsok, bul jerge dağı atayın idiş ayak dizip koygongo ıngaylı eken. Gördüngüzdör mü? Mına elektrotoçkalarda da koyup üstüne vıtışkasını jasagan. Gazdın trubaları, şöçükleri bağırı koyulup, Эми газ берилет деп жатат. Буйурса, газ берилет экен. Бул жагы аябай жакшы болот экен. А мында өзүнчө эмерек коюлган бул жагына көрүп турасыздар. Ичиндеги полкалары айнек, идиш аяктарды бүт тизип койгонго мүмкүн. А бул жерде болсо, көрүп турасыздарбы? Холодильник туугандар. Холодильниктин дагы сыртын атайын мебель менен обшивка кылып, астын үстүн өзүнчө мындай кылып жасап койгон. Асты морозильник туугандар. Көрдүңүздөрбү? Кухнясы эле өзүнчө бир укмуш. Кухняда отопление бар. Мында бир терезеси бар. Бул негизи терезе Береке базары тарапта жайгашкан. Мен терезени ачып сиздерге Береке базарын тааныштырып коёюн. Мына Береке базары базардын жанында центринде жайгашкан. Тетигинде ЦУМ, нар жагында Плаза баары көрүнүп турат. Центрде жайгашкан жери жакшы. Бул жагы кухня болду туугандар. Негизи кухня менен бул батырды проект боюнча холл зал бирге экен. Бир комната атайын бириктирилип жасалган. Эгерде кааласаңыздар мынал туштан тосуп кийин бүтүрүп өзүнчө комната кылып алсаңыздар болот. Азырынча бул жагы студия. Мына потолок гипсокартондон жасап, люстраны асып, кичи лампаларды койгон, гүлдү серия бою менен жасап, полун ламинант кылып Жумшак эмеректерди дагы креслолору менен коюп койгон. Бул жагы өзүнчө бир комната. Отопление киргизилген, мында бир чоң терезеси бар, эки жагынан ачылат экен. 77 квадрат чыккан 3 бөлмөлүү батир. Так, кухнясы менен бир бөлмөсүн тааныштырдым. Мына бул жерде туугандар, ажатканасы өзүнчө, полун, дубалын бүт кафелдеп, унитаз раковинасын койгон. Бул жагы ички ажаткана. Ажатканасы өзүнчө, андан сырткары санузели жуунуучу жайы өзүнчө. Бүт вытышкалары менен коюп койгон, көрдүңүздөрбү? Мына вытышкасы патологунда жасаган, аристонду койгон, смистилдерди койгон, ваннаны койгон, дубалын полун бүт кафелдеп, мындай көрүп турасыздарбы? Сушилкалары менен жасап чыккан. А оң жагында болсо, раковина чоң күзгүлөрү менен жасалган. Ваннанын жуунуучу жайдын аянтыдагы кенен uzunluğu 2,5-3 metreye yakın, alemin tuğrası tup tuğra 2 metreden tegereginde. Eşikleri olsa ak tüstü jasalgan. Tak, yemi, buna ol, mandaydağı 2 kanatlı çoğun eşikten girelim. Bosa oldu bulacağı zal tuğandar. Zalga baş bakıp körülü, çoğun komünata. Konoktordun komünatası. Konoktor tosu uçu komünata. Bul bölüm önündeki içki remont ayavay jakşı jasalgan. Мынандай золотой цветтеги обой менен жасап чыккан. Бөлмөнүн туурасы 3,5, ал эми узундугу 6 метр чыгат, балконду кошпогондо. Потолок гипсокартондун ортосу натяжной, лента лампалары, кичи лампалар коюлган. Бир гана чоң люстра алып келип асып койсоңуздар болду. Бул зал, отопление бар. Балкон менен бөлмөнүн ортосу пластик терезе эшик менен тосулган. Бул жагы балкон. Көрүп турасыздарбы? Мына балкондун дагы ички ремонту жакшы. Балкондун дагы, бөлмөнүн дагы полу ачык түстөгү ламинат менен жасалган. Бул зал болду туугандар, конок бөлмөсү. Көрүп алдыңыздарбы? Эми кухня жакка кирели. Спальня жакка.
Nal emerekti dağı yavay, jakşı sağan. Gördüğünüz sor, jumşak küzgülörü de çoğun sonu. Yeme Spanya'ya gireyiz. Kana jürgünüz sor, tuğandar. Bu en akırkı bölümü, Spanya bölümü. Uqta uçu bölümü. Körtürasılar, bu dağı çakan. Baldar'ın nokta uçu bölmesi, cihatinelerin nokta uçu bölmesi olup, turası 2,5 metre çıkart, uzunluğu 5 metre çıkart. Bunda bir terizesi var, patologtu formalagan, körtürastar dizaynın çıkargan, kiçi lampalardı koygun, dualga aboy, polu laminant, atapleniye kirgizilip, körtürastar bunda bir terizesi var. Men dal uşul yerden sizlerge sırttağı üydün korosunu körsetip koyun. Buna üydün korosu, detska plaşatka, parkovka, büt bağırı uşul yerde. Buna. Yemi kvartiranın remontunu aytam. Suusu, sveti, atapleniyası, töplüy polu, vannası, duşu, aristonu, mebeli, teknikaları minen sizler üçün dayar, kelli vele jaşasağınızlar bolot. Bağası, tuğandar, bağası. Uşul turuşunda 70 bin dolar da vatat. 70 bin dolar. Kemi var mı desem, kemi var, eğer nak olsa sülüşe özdeyik. Variantı var mı desem, variantı çok deşti. Eçkanday maşinaga, jer uçastoguna, jer uygu, almaşuğa variantı çok ikan. Bular eme dağı bir jolu kaytalap aytam. Rusya'dan, Moskva'dan kvartira satıp alıp jatkandıktan, akçanı oşol jakka iştetiş kerek eken, oşonun üçün bu batırdı satıp atıptır. Variantı çok, bağısı 70 bin dolar, dokumenti tağaken, келип жашаса болот. Центрде, базарга, центрдеги башка учрежденияларга, мектепке, бала бакчага, мечитке баарына жакын экендигин эске салам. Мына ошентип мен жыйынтыктайм, туугандар. Ушинтип мен жыйынтыктайм. Жакса сүйлөшүңүздөр. Квартиранын ремонтун аябай жакшы жасаган. Бул квартиранын ремонтунан ала турган үлгүлөр көп экен. Андыктан сиздер үчүн насип кылсын. Домдо детская площадка, парковка бар. Başka komünikasyalarının barını düşündürdüm. Girgende birinci bölümü holdun, Jolboso Prikhoşka'nın koridorundaki töplüy polu varken. Benim cinitliğim, görüşkünce aman turunuzlar. Sülüşünüzdür ertirak.